Аллах Тааланын неаматтарына шүгүр айтсак, ыраазы болсок, жашоо ушунчалык жеңил болот да. Жок нерсени эңсеп жашабаш керек, бергенге канаат кылыш керек. Аллах Таала өзү сыфаты шакур. Не дегени? Адамдын жасаган кичине амалынан Аллах ыраазы болот. Субханаллах деп койсоңуз, Аллах ыраазы болот. Намаз окуп, сежде кылсаңыз, Аллах күнөөнү кечирет. Рамазандан Рамазанга чейин күнөөлөрдү тазалайт. Ажылыкка барганын тим эле бүт күнөөсүн кечирет. Аллаху акбар! Бул Аллах Таалам биздин жасаган кичине «Ассаламу алейкум» десеңиз, 10 сооп берет. Учурашып жатасыз бирөө менен, «Ассаламу алейкум», 10 сооп. Алланын сыфаты шакур. Аллах Таала адамдын жасаганына жараша дүйнөдө ошол сыйлыкты, байлыкты көбөйтүп берет. Акыретте Аллах Таалам шүкүр кылуучуларга өзгөчө сыйлыгын, сообун берет да. Бирок болгону шүкүрсүз бул адам да, адам баласы. Ошого ар бир адам дүйнө жагынан өзүнөн бир аз төмөндү карап жашаш керек. Биз ар дайыма өзүбүздөн бийигиректи карап жашайбыз. Бир кабаттуу үйү болгон адам кошунасынын үйүн карайт: «Мунун үйү эки кабат, менде жок, менде эки кабат үйүм жок». Наалыйт, нааразы. Эки кабаттуу үй болгон адам албетте бир кабаттууду карабайт, ал үч кабаттуу үйү барды каалайт. Жөнөкөй машина минген адам өзүнүн машинесинен жогорураак, кымбатыраак, объему чоңураак машинени карап: «Меники начар, аныкы сонун». Ошондуктан биз жашап жүргөн үйүбүзгө да ыраазы эмеспиз, минип жүргөн унаабызга да ыраазы эмеспиз.